Урматтуу командам, «Кыргыз оймо» командасынын катышуучулары, мынакей, биринчи мен 1600 сом менен жазылып, ушундай төрт жер төшөк алгам. Мынакей, сонун. Андан кийин азыр экинчи баскычты жаап, кечээ жапкам. Мына, бүгүн дагы, мына, ушундай төрт сонун жөлөнгүчтөрдүн ээси болдум. Анан кийин бул болсо Жылдыз эжем жазылган Москвадан, Балыкчыга доставка кылышты, сиңдиси тосуп алат. Мынакей, ал да төрт подушка белекке алды. Анан ушундай сонун бизге открытка бериптир, 8-март майрамыбыз менен деп. Аябай сонун экен, мага жакты. Ошондуктан сиздер дагы эртерээк катталып ойноңуздар жана ушундай жөлөнгүчтөрдүн, жер төшөктөрдүн, акчалай сыйлыктардын ээси болуңуздар. Мына, менин балдарым жыргап ойноп атышат.